Ушул биздин залдын ушу курулгандан кийин ушу могу терлеп, могуларынан эмелер сыйрылып, көгөрүп кетти эле да бир азчы. Анан ошол жанагы проект кандай болсо, ошондой курулат экен да бул жакчы. Ошо проектта ошондой курулуп калыптыр, бирок ошого карабастан бияктын ошо Фортел компаниясынын эмелери, кызматкерлери келип, ушу вытяжка кайра проекттен тышкары дагы келип, вытяжкаларды орнотуп беришти. Анан бир сыйра стеналардын баарын ремонт жасап беришти, үстүн, крышанын үстү жана стекловаталардын баары алмашылып, үстүнө кайра жанаг материалдары жабылып, кудайым буюрса, жакшы болду го дейбиз азыр. Анан естественный вентиляциялар дагы коюлду да, үч жерге чоң чоң болуп тешилип. Ошо, кудайым буюрса, жакшы залыбызга кирдик. Ушу Фортел компаниясына чоң рахмат, ушинтип келип бизди жасап, кемчиликтердин баарын оңдоп берип кеткенине. Бул спорт мектеп боюнча айта кетсек, бул жерде жалаң эркин күрөштүн балбандары машыгат. Анан бул жерде жалпысынан 300гө чукул балдар тарбияланат бул жерде. Бул жердин ишке берилгени 2023-жылы берилди ишке. Ошондон бери ушул жердебиз, машыгып келатабыз. Жакшы, балдарга дагы жакшы болуп атат, ийгилик жаратып атышат, чемпиондорубуз да жок эмес, кудайым буюрса, жакшы. Жакшы, эми мурункуга караганда түзөлдү, мына ремонт иштери жүрдү. Азыр мына могу жетөөнү салды, дагы үчөө кошумча, экөө бул мененчи. Жакшы эле болуп калды. Мындай айырма барбы? Айырма бар, жакшы болуп калды, свежий болуп калды, абабыз таза. Мурункудай дем оор болуп кетчү көп кечки тренировка. Монча бала тренировка кылганда кыйын эле болчу, азыр жакшы, кудайга шүгүр, жакшы, жакшы. Баягы багыбызга могу зал бүтүп калып, зал өзү эле жакшы болчу. Эми поддушниктер иштеп калды, кудай буюрса. Душубуз, ысык суу, муздак суу баары бар. Балдар жакшы тренировка кылып атабыз, кудай буюрса, өзгөрүү чыгуу болот. Ошол жакшы, баарыңарга ден соолук каалайм. Мурда буга чейин бүт көгөрүп, зал ысып, бетке чуркагандан эле дем жетпей, ушундай ысып кетчү. Азыр болсо мына ремонттон кийин кондиционер бар сыяктуу, салкын, баары жеңил. Ошо, рахмат.